26-июнь бүткүл дүйнөлүк эл аралык баңгизатка күрөшүү күн деп жарыяланган. Буга карата жерлерде ар кандай иш-аракеттер жүрүп келет. Дал мына ушул баңгизатка көз каранды болуу бул кандай оору? Кантип адам бул нерсеге барат? Ушул жана башка суроолордун тегерегинде бүгүн биз маектешебиз. Саламатсыздарбы? Бул Илим Билим каналы Ден соолук программасы. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүнкү тема баңгизат ден соолукка зыянбы деген теманын алкагында маектешебиз. Эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланышчу телефондор 038 код аркылуу 244 87 номери жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм, Айгүл Садиева, Ош областаралык наркология борборунун башкы дарыгери. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Искендер Полотов, Ош областаралык наркология борборунун амбулатордук диагностика бөлүмүнүн башкы дарыгери. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач эле айтсаңыздар, эртеңки күнгө карата кандай иш-аракеттер жүрүп жатат сиздердин борбордо? Эртең биздин кызмат үчүн 26-июнь бүткүл дүйнөлүк баңгизаттарды мыйзамсыз айландыруу жана баңгиликке каршы күрөшүү күнү. Бул күн 1987 жылы Генералдык ассамблеянын 10 тарабына сунушталып, анан кийин ошол эле жылы 7-декабрында бекитилген. Бул күнгө биз ушул айга 1 айлык өткөрөбүз, бирок ушул эле 1 айлык эле өткөрбөстөн бул күн биздин наркология кызмат үчүн жана Ички иштер министрлигине тарабынан атайын жыл ичинде иш пландар иштелип чыгат, атайын бекитилет. Анан кийин ошол иш пландардын негизинде анан кийин жерде өздөрүнө ылайыкташтыр анан иш чаралар түзүлөт. Бул ушул эле айга, ушул эле күнгө арналбастан, 26-июнга арналбастан бул ишти биз жыл ичинде атайын иш чараларды уюштуруп, жыл ичинде иш алып барылат. Мисалга алсак, жогоруда айтып кетти, министрликтен иш чара иштелип чыккандан кийин, жыл ичинде комплекстүү иштелип чыккандан кийин ал иш чара Ош облусунун координатору тарабынан да иштелип, биз аркылуу бекитилип, макулдашылат. Андан кийин ушул айга 1 айлыкты биз саламат сактоонун Ош шаарынын жана Ош облусунун саламат сактоо координатору тарабынан иш чара бекитилип макулдашылган. Ошол иш чаралар ушул ай ичи жүрдү. Мына эртеңки күнү ошол күндү белгилейбиз дагы. Бул күнү биздин ишканабызда ачык эшик жарыяланат. Атайын келгендерге биз маалымат иштерин алып барабыз. Келгендерге, кайрылгандарга каратабыз. Бул иш чараларды мектептерде, ушул күнгө чейин мектептерде, өспүрүмдөрдө, райондордо наркологиялык бөлмөлөргө атайын үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна бул аркылуу иш чаралар жүрүп, иштелип жүрүп атат. Мисалга алсак, мына 30 май күнү өттү, Келечек балдар үйүндө Ички иштер Ош шаарынын ички иштер кызматкерлери тарабынан атайын биз аркылуу наркология кызматы борбору менен биргеликте ошол күнү жыйынтыкталды. Ого чейин биз эң мыкты видеоролик, эң мыкты сүрөт балдардын, жаштардын көз карашы менен деген конкурс жарыялаганбыз. Ошол конкурсту биз 30 май күнү ошол Келечек балдар үйүндө жыйынтыгын чыгарып, ал жерде сыйлыктар тапшырдык. Сыйлыктар тапшырганда атайын китепкана
биринчи орундарга видео роликке жана сүрөткө, эң мыкты сүрөткө биринчи орундарга 5000ден атайын китеп сатып алууга сертификат берди. Экинчи орунга 3000ден, ар бир конкурска 3000ден, үчүнчү орунга 1500ден. Ал эми наркология борборунан 3000 суммадагы атайын китеп таркаттык биз балдарга. Жакшы. Мына ушундай аракеттерди, жыл бою жасаган иш-чараларды айтып өттүңүз да. Деги жыйынтык кандай болууда? Мына ушул жасаган иштердин жыйынтыгы жөнүндө айтып берсеңиз да. Биз ушул жолдор менен ушул баңгизатка көз карандылыкты, же болбосо баңгизатка кабылган ооруларды дейбизби, азайтып жатабызбы? Эң туура суроо болду деп ойлойм. Борбордо Ички иштер министрлиги ушул мыйзамсыз баңгизаттарын айландыруу, сатууга каршы күрөшөт, алдын алуу иштерин алып барат. Наркология борбору бизге кайрылган ошол эле алдын алуу иштерине да биз да кошулабыз. Зыяндуулукту кээп кеңештерди докторлорубуз берет. Атайын зыяндуулук боюнча лекцияларды, алдын алуу иштерин, мына жогорку иш-чарага окшогон иш-чараларды, спорт оюндары мына кече жакын эле 15-inde өттү. Медициналык кызматкерлер арасында спорт Ош областында, Ош шаарында боюнча спорт оюндары боюнча конкурс өткөрүлдү. Ушундай эле алдын алуу иштерин алып барылат. Андан сырткары биздин борбордо дарылоо ишин, амбулаторлук дарылоо ишин, жаткырып дарылоо ишин, анан кийин булар өздөрүнүн баскычына карата алдын алуу иштери деп айтылат да. Биринчи, экинчи, үчүнчү деп. Биринчи алдын алуу иштери бул мына жогоруда айтылып кетти. Экинчи алдын алуу иштери бул бизге кайрылган наркология борборуна илдетке чалдыгып калгандар менен күрөшөбүз. Ал эми үчүнчү алдын алуу иши болсо, бул үчүнчү баягы ошо илдетке чалдыккандан кийин дагы кошумча инфекция оорулары пайда болот да. Бул инфекция оорулары бул туберкулез, жугуштуу оорулар бул да. Туберкулез, вирустук гепатит, ВИЧ азыркы бизде эң глобалдуу болгон ВИЧ инфекциясы. Бул ушул ооруларга чалдыккандан кийин дагы биздин наркологиялык илдет ошол ооруларды алып келет да, чалдыгат. Ошон үчүн биз ошолорго да каршы күрөшөбүз. Мына ошол оору ВИЧ илдетине негизги болгондуктан ВИЧ илдети менен биз эл аралык уюмдар менен 2000-жылдан бери иш алып барылып келет. Ошол 2000-жылы башталганда, ВИЧ илдетинин алдын алуу иштери башталганда, жогору передачаларда бизде айтылып кетти, бир передачадан 90%га жеткен ийне аркылуу колдонушу баңгиликтен 90%га жеткен экен да. Ошонун негизинде анан кийин мына эл аралык уюмдар анан кийин бизге алдын алуу иштери, үчүнчү алдын алуу иштерине жардам кылып, эл аралык уюмдар менен иш алып барылган. Бул именно биздеги наркологиялык кызматтагы болгон иш-чара бул ийне алмаштыруу, баягы баңгиликке ийне аркылуу колдонуучулар болгон да, ошол ВИЧ илдетине кабылгандар. Ошолордун эми баягы отуруп алып, бул жүрүм турумунун риски болгон да. Ошолордун отуруп алып, ортодон бир идиш менен сайынышкан, бир идиштен тартып алып, баңгизаттан бир идиштен тартып алып, анан бир шприц менен бири-бирине берип сайынышкан. Мына ошонун алдын алып, ийне алмаштыруу пункттары ачылып ошолор менен иштешкен. Андан кийин биз ийне аркылуу колдонгон баңгиликти, баягы героинди ийне аркылуу колдонгон да, биз ошонун алдын алып метадон программасы киргизилген. Бул эми баягы мамлекетке жардам кылып эл аралык уюмдар киргизген да. Мына ошол аркылуу ошол 90%дан азыркы күнү мына ушул күнү 45%га түштү. Ошол көбөйгөн мезгилде биздин пункттар көп жерлерде ачылып, бизде Ош областында, анан кийин биринчи ачылганда Бишкек шаарында ачылган, кийин алар көбөйүп отуруп, Баткен областында, Кызылкия шаарында, Жалал Абад областында, Жалал Абад шаарында, Өзгөн шаарында, Кара Суу шаарында негизги баягы
каттоодо көп сандагы борборлоштуруп ачылган. Азыр бирок мына акыркы күндө мына пасайып кетип, ошол ВИЧ илдети көбүнчө аз эми жыныстык жол менен көбөйүп атат деп атпайбызбы? Ошого байланыштуу биз ийне аркылуу колдонгондор азайып 45%га түшүп, Кыргызстан боюнча бул түшкөндүгүнө байланыштуу азыр кыскартылып атат. Баягы эл аралык уюмдардын каржылоосу азайып, ошого байланыштуу бизде да азайып, азыр шаарыбызда, Ош шаарыбызда 2 пункт бар, метадон менен дарылоо. Анан кийин эл аралык уюмдан ата-энелер баңгизатына каршы деген эл аралык общественный фонд бар. Ошол фонд азыр ийне алмаштыруу менен гана алектенет. Бизде да болгон наркология борборунда, бирок ал бизде кыскарып, азыр ошол эми баягы бул деген бейөкмөт уюмуна сөйдөгөндө аларга бизден келгенде эми катталат да, ошол коркунучтуу кетет, кээдечи бизди каттайт деп коркунат. Аларга барганда эми мындай доступный болсун, мындай жөн эле коркпостон барсын деген политика менен, ошол саясат менен ошол эл аралык уюмду калтырылган. Ал эми метадон программасы баягы баңгизатын бир баңгизат экинчи баңгизатка алмаштыргандыгы үчүн ал ушул мамлекеттик мекемеге контроль болуш үчүн калтырылган. Жакшы, Искендер мырза, айтсаңыз ушул жерден сиздерге келип катталгандардын саны боюнча статистикалык маалымат берип өтсөңүз. Мисалы, былтыр канча эле, быйыл канча болду, ушул боюнча айтсаңыз. Статистика боюнча бизге кайрылгандардын азыркы учурга биз Ош областы боюнча бизде жалпы саны 1604 баңгизатка көз каранды жаран турат. Анын ичинен 63-ү аял. Былтыр жылга салыштырмалуу бизде кайсыл жагынан наркотикалык байланыштуулар көбөйүп атат. Бизде азыркы учурда ийне сабый жолдорунан да мурун азыр бизде чегүү жолдору менен наша чегүү, марихуана ушул жолдор менен кайрылуулар көп. Биз мына профилактикалык иштерди жүргүзгөнүбүзгө байланыштуу азыр жылдан жылга бизге ата-энелер же болбосо жарандар өздөрү дагы кайрылгандардын саны көбөйдү. Бизге анонимдик түрдө, көбүнчө анонимдик түрдө кайрылышат. Жакшы. Бизде азыр шаарда эң көбү бизде шаарда турат катталгандардын. Андан көп жалпы саны бул Кара Суу, анан өзгө райондорунда көп. Булардын себеби райондогу калктын санына байланыштуу десек дагы болот. Анан кайсы курактагылар айрыкча? Анан эмне себептен сиздер сүйлөшөсүздөр да бетаптар келгенде эмне себептен бул жолго барды? Азыркы өзү негизи баңгиликке кандай адамдар барат өзү? Социалдык жүрүм туруму бошоң, бекерпоз, психологиялык жакшы жетилбеген, же болбосо туруксуз, же болбосо оома адамдар көп кездешет. Буга себептери бул азыр биринчи себептери бизде өзүбүздө өндүрүлүп, өзүбүздө өскөн наркотикалык заттар бар. Ошолордун бизде ошону оңой табуу жолдору болушу мүмкүн. Себеби табуу оңой ийне сабый жолдору менен азыр мына күч органдары дагы катуу иштегендиктен ондай жолдор эмес. Азыр бизде көбүнчө чеккен адамдар көбөйүп атат азыр. Жаштары эми 25-35 жаштардын арасында көп да ушулар. Көп кездешүүдө. Көп кездешүүдө. Кошумчалап коюш керек. Бул жерде көбүнчө бизге кайрылгандар бизде стаж деп коет. Баягы жумушка кирип иштеген стаж деп коебуз го. Ошосундай эле ошо баңгизатты колдонгондон кийин бизге баягы медициналык илдетке катуу кабылып, илдети күчөп, өнөкөткө айланып, анан кийин баягы социалдык өтө абалы начарлап калганда, анан кийин туугандар айласыздан алып келген учурда гана келишет да. Себеби ошол мезгилде стажы 5-10 жылдан ашып кетет да. Стаж дегенде уже бул затты колдонгон стажы да биз үчүнчү. Ушул бизге көңүл бурулат. Анан кийин дагы бир нерсе, биз мына акыркы жылдары
акыркы 5 жылдан бери биз тестирлөө ыңгайлуу метод болуп калган. Биз ушул баңгизаттардын түрлөрүнө өзгөчө опий заттарына, анан кийин гашиш заттарына биз экспресс тест менен эле аныкталып калат. Аларды биз баягы заарасын эле тестти кадимкидей эле баягы беременности кош бойлуулукту аныктагандай эле биз 20 мүнөттө аныкталат. Бул бизди алдын алуу иштерине киргизген. Ошол методду колдонгондуктан биз азыр тез арада аныкталып атат да, бул колдонгондорчу. Бул жаңы метод деп түшүнсөк болот. Бул жаңы метод деле эмес, илгертеден эле көп жылдан бери бар бул метод. Анан кийин баягы акчага байланыштуу, анан кийин эми келгенге биздин бара баягы фармацевтикалык фирмалар алып келгенине байланыштуу биз акыркы 5 жылдан бери биз өзүбүз сатып алып, өзүбүз ушул ыңгайлуу да, бизге ыңгайлуу. Анан кийин азыр деген дагы чыгып атат, жаңы тесттер чыгып атат. Бир тест менен эле бир эле тестти салсаң бир нече түрүн аныктайт да. Даже ичкиликти аныктайт ошол тестчи. Ичкен деген ушундай тесттер өнүгүп атат. Илим билим өнүккөн сайын ушул бизде да методикалар өнүгүп атат. Ден соолукка тийгизген таасири боюнча жогоруда азын улак айтып өттүңүз. Туберкулез оорусун жайылтат жана ошондой эле сарык, гепатит ооруларын жана ошондой эле ВИЧ-СПИД илдетине кабылып калышы мүмкүн деп. Мындан сырткары баңгизат колдонгондор дагы кандай ооруларга кабылышы мүмкүн? Ушул боюнча айтып өтсөңүз. Баңгизат колдонгондор ошол эң коркунучтуу инфекциялык илдет, жугуштуу илдеттер да, жогоруда айтылып кеткен. Анан кийин булар социалдык көйгөйлөрдү туудурган илдеттер. Андан сырткары элибиз кандай өнөкөт оорулар менен ооруса, ошол оорулар менен ушул илдетке кабылгандар дагы бардыгы ооруйт. Мисалы үчүн жүрөгү, боору, ич органдары, андан сырткары психикалык жактан өтө кескин түрдө өзгөрүшөт. Өскөндө баягы орой болуп, калп сүйлөп, акыл эсинен кетирип, унутуп кала турган болуп, бизде алкогольный слабоумие деп коет, алкогольный невропатия деп коет. Ошол сыяктуу эле биздин жаңкыл баңгилик дагы ушул ооруларды бизге коркунучтуу, өтө оор оору да булар. Жакшы, тили көрүүчүдөн суроо келипти, саламатсыздарбы? Чылым чеккен, ичимдик ичкендер дагы баңгизатка кабылып калышы мүмкүнбү деген суроо. Ооба. Сөйденде бул биринчи чылым чеккенден баягы чылым чеккендеги каныгат жеңил болуп калат да, анан кийин ичкилик, анан ичкиликтен каныкпагандары бара башка оорураак наркотик колдонууну да алышат да. Аны бизде орусча айтканда полинаркомания деп коет. Көп түрдүү заттарды колдонуучу диагноз коюлат. Көбүнчө возрасттан дагы зависить этиши мүмкүн, жашынан дагы. Жаш курагынан дагы, жашынан. Мисалы жашынан баштап ошол кандайдыр бир кызыктыруучу, мас кылуучу нерсеге өзү кызыктар боло турган болсо, ал акырындык менен барып ошондой наркотик колдонгонго өтүшү мүмкүн. Саламатсыздарбы? Сиздерге дарылануу үчүн кайрылса дейт. Эч ким билбейби анонимдүү болобу деген суроо калтырыптыр да. Септенде мисалы көпчүлүк тартынышат да, башкалар билсе ушул жерге барып дарыланып атат экен деп сөз кылат деп айтышат да. Азыр бизге кайрылган бейтаптардын кааласа өзүнүн аты жөнү менен жатат, кааласа анонимдүү жатат, конфиденциально сакталып, ал кирип жаткандыгы жөнүндө өзү каалай турган болсо эч кимге маалымат берилбейт. Жашырын түрдө жатса болот. Биз качан чыгат, бизден анонимность качан чыгарылат, качан ошол кылмыштуу ишке ошол фамилия менен ич органдары атайын сурап жылоо катын жиберсе, ушул иш менен, ушундай кылмыш иш менен ушундай иш болуп атат, ошол силерде катталганбы, катталган болсо кандай оору менен турат деген атайын бизде маалымат кат келет, сурам жылоо кат келет. Биз ошого гана жооп беребиз. Ошол мезгилде биз ачыкка чыгарабыз. Ага чейин ачык өзүнүн аты менен жатса дагы бизде бул эч кимге жарыя берилбейт, алар жаткандыгы боюнчачы.
Жакшы. Аудиторияда келген конокторубуздун дагы суроосу бар экен, анда суроо сиздерден. Мына баңгилик менен дарыланып чыккандар кийин да кайра кайтып келген учурлар болобу же кандай, же биротоло жакшы болуп кетеби? Рахмат. Жакшы суроо. Баңгилик менен бизге негизи эле биринчи кайрылганда бизге баңгилик менен ооругандардын эки түрү менен кайрылат. Бейтаптар өзүнүн каалоосу менен кайрылат, анан соттун чечими мажбурлоо түрүндө кайрылат. Бизге келип дарыланганда бизге кайсы убакта келип дарыланат өздөрү каалоосу менен. Абстиненттик синдром деп коет. Бул качан стажы көп убакытка созулуп, наркотикалык затты таппай бир суткадан ашып убакыт келгенде абстиненттик синдром башталып, бейтап кыйналып, тырышып, бул абстиненттик синдром бул өтө кооптуу, өмүргө да кооптуу психикалык бузулуулар болот ошол убакта. Бейтаптын көзүнө көрүнүп, жөөлүп, ар кандай убактар болуп калышы мүмкүн. Бизге жаткандан кийин биздин дарыгерлердин тыкан көзөмөлүндө турат дайыма. Себеби бизде баңгиликти узак дарылоо керек. Бизге туугандар, бизде жаткандан кийин дагы туугандарына же тааныштарына же бирөөлөргө звонок кылып, жогоруда айтып кеткендей баңгизат колдонгон адамдар көпчүлүгү жалганчы болуп калат. Ошондой жанагындай кайра дарыларын таап кылбаш үчүн бизде дарыгерлер текшерип турат, ким келип, ким кетип атканын. Бизде дарыланып чыккандан кийин бейтаптарды бизде узак мөөнөттөбүдүмбү? Ошол убакта бейтаптарды ошол детокстан чыгаргандан кийин психотерапия өтүп, күндө бейтап менен жолугушуп, сүйлөшүп, баңгиликтин зыяндуулугун айтып деп чыккандан кийин бейтап менен сүйлөшүп, сөзсүз түрдө онун чыккандан кийинкиси же болбосо чөйрөсүнбү, же болбосо иштеген жеринби, же болбосо өзүнүн кругун алмаштыруу керек. Эгер чыгып туруп, эгер наркотикти кайра колдонуп, ошого кайра кирип кете турган болсо, анда кайра бизге кайрадан жатып дарыланууга керек болуп калат. Андай учурлар катталгандар бар, келип жатып. Жакшы, негизинен мына ушул баңгизатка көз каранды болгондор канча убакыт дарыланса толук сакаят? Көпчүлүк телекөрүүчүлөрдүн кызыккан суроосу да ушул экен. Бул илдетти биз жогоруда айттык. Бизге кайрылган учурда булар стаж менен келет деди. Андан кийин дарылоо бул өтө кымбатка, кыйынчылыкка турган. Дарылап сакайып кетүү дагы өтө кыйынчылыкка турган ооруга да. Анан 100% айыгып кетет деп учур бул качан гана ошол илдетке кабылган жарандан өзүнүн ичинен мен дарыланам, мен жакшы болушум керек деген мындай үн чыкса, ушул 90% дарылоонун жыйынтыгы деп айтылат да. Бул илим билимдер менен мындай тастыкталган нерсе да. Демек, бейтаптын абалына карап, анын сакайуусун айтат экенсиздер де. Ооба. Анын өзүнүн эркинен көп көп байланыштуу. Ошол эле учурда ар бир адам организми да өзгөчө десек болот да, кабыл алуу, дарылоо убагында дагы. Ооба, эгерде айтып атабыз го, ниетинде дарыланууга аябай ичинен чыккан үнү мен дарыланышым керек деген үмүтү чоң болсо, биз докторлор ошого аябай жакшы жардам берилет да. Ал ошол оорулуу бейтап дарыланып кетет. Бизде бар, дарыланып кеткендер бар, сакайгандар бар. Жогоруда айттык го, метадон дарыласы менен алмаштырып. Ушул бул амбулатордук түрдө да өтө ыңгайлуу. Көп ошол эл аралык уюмдардын эсеби менен азыркы күнү бир оорулууга жалпы каражат 150 сомго чейин гана кетет да, 150-160. Бул 2018 жылы биз эсептегенде ошондо болгон да. Мына ушул эми көп болсо ошондой тегеректе кетет да. Ошол келип кетип гана дарыланышат да. Ошондо ошол ыңгайлуу келип эле анан контролдо, күндө контролдо турат. Эркинен бошотулбайт, көчөдө жүрөт, эл катары иштей алат, эл катары жүрө алат. Ошону менен өтө ыңгайлуу да, ошол методикалык дарылоо ыңгайлуу болот дагы. Анан ошол дарылоодон ал көп убакка дарыланат да, бир ай эмес, 2 ай эмес, 6 ай эмес, мына көбүрөөк, мисалы үчүн айтып атабыз го, 5 жыл колдонсо
ошо 5 жыл кайрадан артка дарыланса, ошол жыйынтыктуу болот дагы, ошодон жакшы болгондор бар, чыгып кеткендер бар, үй бүлө күтүп иштеп ушул күндөр бизде ушундай балалуу, чакалуу болгондор бар. Бизде мындай статистикаларыбыз бар. Сиздер ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Ырдактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбызда биз баңгизат ден соолукка зыянбы деген теманын алкагында маектешип жаткан кербезибиз. Эгерде суроолор болсо сөзсүз түрдө кайрылсаңыздар болот. Байланышуу телефондор 072 код аркылуу 24487 номер жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номери. Анда маегибизге кайрылып келсек, жогоруда айттыңыздар да, дарылануу бул кымбатка турат деп. Негизинен дарылануу сиздер мамлекеттик борбор болгондуктан мамлекеттин эсебинен дарыланбай, демек ошол бейтаптар өзүнүн чөнтөгүнөн да кайсы бир өлчөмдө акы төлөп, анан дарыларды да сатып алыш керек экен да. Мындай, биз мамлекеттин кепилдик программасы менен иштейбиз. Кепилдик программада жазылган ар бир жарандын статусуна жарак өзүнүн төлөмдөрү бар. Мына ошол пенсионерлер бар, социалдык абалына жараша, эгерде социалдык абалы өтө начар боло турган болсо, бул социалдык абалын социалдык кызматкерлер тастыктай турган болсо, биз жылына 2 жолу бекер дарылайбыз. Бекер дарылаганда ал жерде дары-дармектер өкмөт ошол биз медициналык кызмат, саламат сактоо кызматына тарабынан берилет. Биз каржылайбыз, өкмөткө караштуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду аркылуу биз каржыланабыз. Ошол каржыланууда сааплата дейт, 2 багыт менен берилет. Сааплата анан ОМС. Мына ушул багыттарга сааплатадан өзүнүн өлчөмдөрүн төлөйт. Ошол өлчөмдөргө кошумча ОМС аркылуу акчалар бюджет аркылуу мамлекет тарабынан да төлөнүп берилет. Бул төлөнүп берилгендерге ошол сааплатанын размерлери бар, акысыздан эң жогоркуга чейин. Анан кийин атайын жаңы анонимдик деп атабыз го. Анонимдиктер бул атайын эсеп менен керилет, атайын каржыланат. Бул антимонополия аркылуу эсептелинип, бекитилет. Бекитилгенде, мисалга алсак, бир күнүнө 1000 сомдун тегерегинде ошол анонимдик түрдөгүлөр дарыланат. Ал эми баягы сааплата төлөгөндөр бекерден баштап пенсионерлер, анан кийин жаңы социалдык абалдарына жараша 860, 840 сом, анан кийинкиси 2600 сом, ушундай баскычтар менен кетет. Ага кошумча ошол өкмөт төлөп берет. Жакшы. Жогоруда айтып калдыңыздар, мисалы стаж менен келет деп айтып калдыңыздар да. Орун стажы. Канча жыл ушул баңгизатты колдонуп жүргөн ушул боюнча деп да айттыңыздар да. Негизинен сиздерге келген амбулатордук, анан стационарга жатып дарылануучу деп экиге бөлүнөт экен да. Кайсы учурда ушул сиздерге жатып дарыланат, кандай учурда? Же болбосо канча жыл ушул баңгизатты колдонгондор көп эмес сиздерге жатып дарыланат? Бизде көбүнчө баңгизат менен көз карандылардын бизде көпчүлүгү стационардык бөлүмдө жатып дарыланат. Себеби эч бир адам баңгизат колдонуп башталган күнү эле эч ким келип кайрылып ушундай болду дегендер, андай кайрылгандар жок эсе. Кандайдыр бир убакытта уже ден соолугуна, уже уйкусу бузулуп, жөндөн жөн кыжырданып, өзүнчө же болбосо тамакка таабити болбой, аппетити бузулуп, соматикалар кичине бузула баштаганда гана келишет да. Ал убакта биз бул наркотик зат болгондуктан буга өзүбүздүн күчтүүрөөк дарыларды бербесең, анда үйүнө барып кыйналып же болбосо кайра эле баңгизатын колдонуп алышы мүмкүн. Ошондуктан бизге бөлүмгө жаткырылып дарыланат. Жакшы. Негизинен мына ушул баңгизат менен дарылоодо сөзсүз түрдө көп нерседен тыюу болот десем болот да. Ушул баңгизатка көз каранды болгондукту азайтуу максатында, мисалы, колдонуп жүргөн баңгизатты дагы азыраак өлчөмдө берип, баштап ушундай мен көргөн, билген, укканыма караганда ушундай дарылоолор жүрөт да. Анан бардыгы өзүнчө бөлмөлөргө жатып дарыланат да. Ушул боюнча шарттарды айтып берсеңиздер. Мисалы, мен чет өлкөдө болгондо бир медициналык борборго бардым, атайын ушул багыт боюнча жакшы жумуштар жасап келет экен да. Ошол жерде ар бир бөлмөлөр дагы, мисалы, жумшак, баягы
адамдын ден соолугуна доо кетирбеген буюм тайымдар колдонуп, жада калса айнектери дагы ок өтпөй турган же болбосо жарылбай турган ушундай нерселер колдонулат экен да. Себеп дегенде баягы талап кылган учурда, организм талап кылган учурда ал бейтап өзүнүн эч нерсеге жооп бере албай калган учурларга көп кездешет экен да. Ушул боюнча айтсаңыздар. Бизде Кыргызстан мамлекетинде атайын дарылоо мекемеси бөлүнгөн. Бизде көпчүлүк башка мамлекеттерде бул психиатриялык илдетке чалдыккандар менен наркологиялык илдетке чалдыккандар бирге. Алар бир клиника. Бизде Кыргызстанда бир өзүбүздүн уникалдуу жерибиз. Бул ВОЗдагы бул немени вариантты мындай бир классикалык түрдө карап, мындай туурадап дагы көрүп атышат да. Себеби дегенде наркологиялык илдеттерди башка, психикалык илдеттерди башка каралат. Атайын мамлекет тарабынан каржыланат. Бизде эми ооба сиз өтө өнүккөн мамлекеттерде ушундай шарттар түзүлгөн. Бизде деле шарт мисал алганча биз терезелер эми ар кандай абалда болот деп атпайбыз, психикалык жактан абалдар болот. Биз ошого карап, бизде эми решеткалар берилип койгон, бирок решеткалар коркунучтуу эмес. Бизде ал жерде гүлдөп, мындай адамга жагымдуу кылып жасаганбыз, бирок бизде эшик ачык. Биз жаппайбыз. Бизде жогоруда айттык го, эгерде ичинен дарыланам деген үн чыкса, бул өтө сонун депчи. Ошо сыяктуу эле бул бизде добровольный лечение, өзүнүн ыктыяры менен, каалоосу менен дарыланат да. Жакшы. Мындай учурда, мисалы, өзү каалабай же болбосо ошол дарылоонун жарымына келгенде кетип калгандарды болсо керек деп ойлойм да. Себептен өзүнүн эркине жетпей калган учурлар да кездешет да. Бизде көбүнчө баягы келип атканда мас абалда болуп, анан критикалык көз карашы өзүнө өтө төмөн болот да. Өзүнө өзү жооп бербейт. Анан биздикилерден кийин докторлор жардам берип, анан жардам дарылап койгондон кийин өзүнө келгенде баягы критикалык көз карашы пайда болгондо алар уялабы же башка болобу, анан ошо мезгилдерде же докторлор менен сүйлөшөт, же болбосо өздөрү билип эле таштап кетип калышат да. Бул ошол өздөрүнө болгон критикалык көз карашы восстановление калыбына келип калган мезгил болот да. Көпчүлүгү мас абалында сурасаң, эч качан мас абалын колдонуп атканда бул бейтаптарды сүйлөсөң, мен оорулуу эмесмин, мен тазамын, мен андай эмесмин деген сөздү гана угасың да. Анан кийин бизге жаткандар көбүнчө өзүнүн каалоосу менен келбейт, чындыгын айткандачы. Тууган туушкандар айласы кетип алып келишет. Алар эч качан өздөрү келбейт. Өздөрү келген бар илдетте, ушундай жарандар бар. Алар өзүнө келип эле баягы акыбалын билишет, түшүнөт, келип дарыланып өзүнүн жакшы болгонун билет дагы, өздөрү эле келип дарыланып кайра чыгып кете беришет. Ал нерседен уялбайт деле. Кээ биркилер бар, баягы критикалык көз карашына, баягы ошол баңгизатына, ошол спирт ичимдигине, ошол башка тамекиге деле бизге баңгизат деп эсептелет, насвай деле баңгизат деп эсептелинет. Биздин атыбыз наркология деп айтылган, бул наркологияны которгондо баңгилик деген да. Ошон үчүн биздин ошол заттарда алар деген бардыгы мас абалын алып келдирүүчү зат да, мас абалына, эйфорияга алып келе турган заттар да. Ошон үчүн ушулардын бардыгы эле ошол моментте эч качан чеккендерди көрсөң айтасыңбы, бул наркотик десең айтпайт да, мен бул эме эмес, бул нормальный. Насвай чеккендер деле нормальный деп айтышат. Эч качан бул кирбейт депчи. Качан гана ич органдарын психикалык жактан же ден соолук жактан кабылданганда гана бизге кайрылышат да. Жакшы, кийинки суроо аудиториядан. Жана тест аркылуу текшеребиз деп айта кеттиңиз. Ошол тестти аптекадан алсак болобу эле сиздерге кайрылабызбы? Ал тесттер бизге кайрылгандарга гана биз беребиз. Ал эми аптекадан сатып алсаңар болот. Бизде шаар ичинде мындай тест саткан аптека бир Юнихелп деген аптекада бар деп угабыз, бирок барбы жокпу мен билбейм, бирок Бишкекте сатып алса болот. Жакшы, анан бүгүнкү күндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келебиз дейсиздер. Дагы башка иш аракеттер жүрүп атат экен. Бейөкмөттүү уюмдар менен чогуу дагы кандайдыр бир иш-чараларды жүргүзүп жатасыздар. Бирок ошентсе дагы бүгүнкү күндө катталгандардын саны бар.
бул ооруга кабылгандар бар десек болот да. Биз айтсаңыздар ушул тармакта көп жылдан бери иштеген адис катары биз дагы кандай кадамдарды жасашыбыз керек таптакыр ушул илдеттен, көз карандылыктан кутулуу үчүн? Бул акыркы суроо болсун, кыскача айтсаңыздар, оюңуздарды. Мен жетекчи катары айтат элем, эми бул илдет, бул социалдык илдет, бул социалдык көйгөй да. Элибизге каалайт элем бул илдетке чалдыкпасын, ошондой ден соолукту каалайт элем. Эми бирок илдет болгондуктан бул катталып келет. Убагында пиковый состоянияларга көбөйүп чыккан убактар болгон. Азыр эми ушул аракеттердин, иш-чаралардын көп иш-чаралардын негизинде министрликтин аябай аракеттердин негизинде жакшы эле иш алып барылып атат. Аракеттер жакшы. Эми биз мындан кийин жасабаганга ушул алдын алуу иштерин өзгөчө биринчи алдын алуу иштерин көп жүргүзүшүбүз керек да. Эми биздин наркологиялык илдет дегенде эле биздин атыбыз өтө эле мындай адамдарга стигма алып келет, коркунуч алып келет да. Эми билбейм ушул илдетти оңдойбузбу, бирок биз аракет жасап атабыз. Жакшы, ардактуу тилек көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Айгүл Садиева, Ош облустук аралык наркология борборунун башкы дарыгери, жана ошондой эле кийинки коногубуз Искендер Полотбеков, аталган эле наркология борборунун амбулатордук жана диагностикалык борборунун башкы башчысы жана шаарыбыздын тургундары келип олтурат. Сиздерге рахмат айтабыз. Атайын убакыт бөлүп жакшы бир маалыматтарды айтып өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Ушун менен Илим жана билим телеканалынын ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.